Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Бүгүн бул видео өзгөчө видео болот. Неге дегенде, менин азыр өзүмүн айылдашым, акам үй алып жатат. Кайсы жерден алып жатат десеңиздер, бул жак Балашка, микрорайон Южный деп коет бул жак. Ушул домдо жайгашкан. Азыр квартиранын ичин полный сиздерге көрсөтөбүз. Жана өзүм акам дагы азыр жакшы сөздөр менен бөлүшөт биз менен. Анда эмесе үйдүн ичин тарталы. Кеттик. Бакшака. Ака, куруп келип алдым эми. Башка күндө. Кандайсың? Жакшысызбы? Сыңбы? Тынч. Өзүңүз кандайсың анан? Жакшы, жакшы. Кандай? Жакшы. Зору? Кана кирели анда. Кириң. Kaçıncı etajda? 5. etajda. Şuraya getir. Şurada. Ben az tuttum. Yeni turp ben. Yeni olsun. Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Ремонт жакшы экен да үйдүн. Яң тартсаң өзүнчө немеке. Кара, кладовка. Сонун экен ама, кладовкасы отдельно. Туалет. Немеси да жакшы экен, туалет ванна отдельно. Кухня. Кухнясында газ. Маларым барды. Ремонт кылам деп айткенсиз да? Болду. Нормально. Заезжай жиб экен да бияга. Сизди? Сиз сүйлөтөбүз да азыр. Так. Ошакта тартайлы видеону. Жарык экен. Диванда отуруп алып сүйлөшөлү же тике туруп алып эле сүйлөшөлү. Балконда бар экен да? О, кондиционер бар экен. Жыргайт экенсиз да Макшака, тердегенде эле чык жандырып. Но жанагындай стул бар. Стрим кыла турган, игровой. Жана компьютерде бул атайын ошондой да игровой. Стрим кылышат отуруп алыш үчүн. Игровой стул экен. Баштайлы. Мына туугандар, биздин кардарыбыздын үйүнө кирдик. Өзүмдүн акам, өзүм азыр мен өзүм үй алгандай эле жаман сүйүнүп атам. Сиз чындап. Макшака, кандайсыз? Жакшы. Денсаулык иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Кандай болуп атат? Ощущение кандай? Сезимдериңиз кандай? Сезимдер жакшы эле көпшү. Ниет кылып аттым эле калдым. Канча жылдан бери ниет кылып аттыңыз? 3 жыл болду. 3 жыл болду. 12%тен несе чалкаман түшүп албайм, кымбат экен деп аттым эле. Азыр канчадан алдыңыз? Канча процентинен алдыңыз? 27% болуп калды. 27%. 26,5, 26,5. Анан мына үй жөнүндө, анан биз жөнүндө кеңирээк бир кичине сүйлөшсөк. Бизди өзү негизи кайсыл жактан көрдүңүздөр эле?
или мени уктуңуздарбы иштеп атат деп или каяктан көрдүңүздөр биринчи? Мен 3 жыл башта Самарага звонок кылып барсам, сен ошол жерде экенсиң, мен сен андай иштейт деп ойлогон эмесмин. Барсам, досуң экөөң ошол жерде экенсиңер. Ошондо барганыңызда Ошондо билесизби, бульвар барганым- Расаковскийден алам дегенсиз. Ошол жерде Ошондо үч комната, төлөмүңүз үч 120 комната. миң болот дегем ошондо. Айына 120 миң төлөм болот деп ошондой дегенсиң. Мен 3 жыл башта кымбат болот деп албай койдум эле. Эми азыр мына Балашкадан 2 комната алдык. Анан эми жеңе менен суранчы, жеңе кандай сезим, кандай сизде кандай мындай чувстволор болуп атат? Сүйүнүп атасызбы? Кечээ сделкабыз кандай болду? Куш келипсиңер биздин үйүбүзгө. Кудайыма миң алла шүгүр. Ушу Москва шаарында ушинтип үйлүү болобуз деп ниет кылган ниетибизге жеттик. Биз ушу акаң айткандай, силердин үйүңөргө 3 жыл катары менен бардык. Андан башка жерлерге да барганбыз чынында. Башка агенттиктерге. Агенттиктерге ошо эми үйдүн талаптарын, жол жоболорун тактап билиш үчүн биз көп жерлерге барганбыз. Анан айылдашыбыз, жердешибиз, карындашым деп биринчи өзү Самарага барган. Андан өзү айткандай ошо сага жооптук. Андан кийин үмүтүбүздү үзбөй аракет кылып отуруп, Кудайым ошо быйылкы жылга 2025-жыл апрель 7-апрелден баштады окшойт. Ошол күндөн баштап өтө тездик менен силердин аракетиңер менен, силердин жардамыңар менен ушу Самара, сен, Альфия, ушу коллективиңер жалпы силердин жардамыңар менен, аракетиңер менен, издөөңөр менен Кудайыма миң алла шүгүр, балдарыбыздын өзүбүздүн маңдайыбызга ушул үй туш келди, ушул үй бир көрүп кеттик. Мындан башка дагы көп үйлөрдү көрдүк. Ушул бизге буйрук насип кылган экен, сааты убактысы келген экен. Кечээ чогуу силер менен ушу сделка өттү. Бүгүн Кудайга шүгүр, күлүчүн алып үйүбүзгө кирдик. Сүйүнүчүбүз да чексиз болуп атат. Анан айтсаңыз, үйдү канчага алдыңыздар? Үйдү биз 6.650.000 ипотека. Ипотекага алдык 19 жылга. 19 жылга. Айына төлөмү канчадан болду? Айына төлөмү 147-48. 147. Грубо 150 деп. Ошондой болуп калды. Ошондой болду. Анан Канча первоначальный взнос, баштапкы төлөм бердиңиздер? Төлөм бир тиын берген жокпуз. Ооба, болгондой эле. Төлөм бир тиын төлөм болгон жок. Бул проценттен кымбат алган себебибиз, мен жашап аткан квартира сатыкка коюп, ал сатам деп анан башка квартира снимать этели десек, бизди регистрация койбойбуз деп баары неме кылышты да. Ар жерден неме кылып көрдүк анан. Жетип алган менен регистрацияга койбойт экен да. Бирөөнү коебуз, экөөнү коебуз деп чыгып атты. Анан кийин проценти кымбат болсо дагы алышка мажбур болдум. Мен ушу Самарага чоң рахмат. Ошо карындашымдын сенин 3 жыл башта сөзүңдү угуп ошо Бульвар Расаковскийден 3 комнатаны 120 миң айына ала бергенимде азыр жакшы болмок. Бирок дагы деле жакшы. Кудайга шүгүр ушунчалык. Азыр Эми 147 миңден айына төлөм болду 19 жылга. Эми канча жылда төлөп коеюн деп ойлоп атасыз? Мен 6 айдан кийин төлөмдү жылын кыскартканга даярданып атам. Ошол. Досрочный погашение кыласыз. Жылын 10 жылга кыскартышым керек. Төлөмү 100 миңге чүрүшүм керек. Анан ошондо. Төлөмүн чүрүп алсаңыз, анда банкка процент көбүрөөк берип койбойсузбу? Эми көбүрөөк берсем дагы Өзүңүзгө аймай кеңирээк уктайм да. Биринчи жылын кыскартам, анан төлөмүн 100 миңге чүрөм. Анан кийин болду, ошо боюнча 100 миңден төлөп жашай берем. Регистрация проблема болбой калат 100 миңден. Бул жакта семейныйсыз. Семейный жетип алам ошо. Квартираны аласызбы, албайсызбы? Жок, квартира. Өзүбүз 10 чактыбыз да квартира. Квартира
Аякта деле 3 комнатада өзүм жашайт элем. Айына 60 миңден берет элем. Ошондо деле кээң эле жашап атканбыз 3 комната. Айына 60 миң берип коюп элем. Бирок 60 миңиз воздухка кетип атты. Ал хозяин акаме кетип атты да. Бирөөнүн ипотекасына төлөнүп атты да. Эми мына өзүңүздөрдүнө төлөйсүздөр да. Эми Кудай кааласа өзүбүздүкүнө июнь айынын 20-сынан баштап баштайбыз. Анан ошо 3 айдан кийинби, 6 айдан кийин ошо төлөм менен жылын 10 жылга кыскартыш керек. Төлөмүн 100 миңге чыгырып алсын керек. Ошого даярданып атам. Жакшы. Анда не дейм, сиздерди куттуктайм. Үйүңүздөрдө дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Ушул жерден жана балдарыңызды үйлөнгүңүз, кыздарыңызды чыгарыңыз ушул үйгө, куттуктуу, берекелүү үйлөрдөн болсун. Сизди үлгү үчүн берейин. Ушу үйүңүздө дайым жакшылыктар болсун. Не дейбиз, биз компаниянын атынан куттуктайбыз. Анан курук эле келип алыптыр дебеңиз, кийинки келгенде Кудай кааласа нормально келебиз. Курук эле шаригин көтөргүлүп алыптыр дебеңиз анан. Жамек келет деп күтүп өткөнбүз анда. Дагы алдыда дагы бир сүйүнүчүм бар экен анда, Жамек келет деп. Болду. Силерге рахмат, Жамек, Самара карындашым. Силерге чоң рахмат. Ушул үйдү алдым да каласа ушул. Азыр сизди неме кылышат да, көрүшүп. Мисалы YouTube'дан көрүшөт, анан өзүнүн баягы айылдашын чыгарып алыптыр, реальный эмеспи дешипчи. Ошолорго эмне деп айтат элеңиз? Эми олор кокус ушундай болду десе, айтмакмын, ошо процент азайганда коркпой ала бергиле деп. Ошо 12%тен албай коюп мен Өкүнүп атасыз. Эми дагы деле жакшы. Жакшы эле. Мисалы азыр 150 миң деп төлөм болуп атпайбы? Ошол деле 3 жылдан кийин азыркы ошо 120 миңдей көрүнүп калыш. 3 жылдан кийин азыр акчанын күчү кетип неме болуп атпайбы? Анан мына балдарым окутканга биринчи очередь регистрация керек болуп атат да. Регистрация олордун окуусуна мен болуп атат. Анан бирөөнүн үйүнө регистрация коюп квартирага чыгайын десем, ошо болбойт да. Канча балаңыз бар өзү? 7 балам бар. 7 бала. 7 балам бар. Баар жолу Батыр эне регистрация экенсиз да? коюп. Ташриптен алдыңыздарбы неме? Жок, неме грамота берген. Көөт менен акчалай бере элексиз? Жок. Биз не берген? Медал менен көөлүгүн тапшыргандан кийин бул жака келип экен. Документимди өзүмдүн колум менен албадым. Сиңим келип алып кеткен. Турат азыр эми Кудай кааласа Кыргызстанга барсак алабыз дейм. ооба. Неге бул жактан алып атасыздар үйдү? Эми биз бул жака келип мына 4 жылдан бери балдарыбыз окуп, кыздарыбыз студент, өзүбүз дагы иштеп атабыз. Анан эми ошо балдарыбыздын окуп аткан билимдерин биротоло ошо Жакшыртабыз. Окуган кыздарыбыз дагы университеттен толук бүтүрүп, дипломдорун алганга, балдарыбыз дагы окусун биротоло билимдерин толуктаганга мүмкүнчүлүк кылайлы деген максат менен. Анан эми баары бир азыр эми Кыргызстанга кеткенге кетебиз, эми Кудайым буйруса, качан убакыт сааты келгенге чейин эми аракет кылып ошо ниет кылган ниетибизге, ой максатыбызга жеттик деген. Баары ниетке жараша. Кудайга шүгүр. Силерге да ушу коллективиңерге, Самарага, сага, ошо балдарга, кыздарга баарыңарга ишиңерге ийгилик, бакыт, үй бүлөлүк. Дайыма ошо бизге окшоп силерге атайы ниет менен келген адамдардын иштерин орундатып, жардам берип, бизге окшоп бактылуу кылып, сүйүндүрүп жүрө бергиле. Ар дайым жолуңар шыдыр болсун. Рахмат айтканыңыз келсин. Туугандар, анда сөздүн аягында өзүм Мыкыш акаме окшоп мындай шытыр жүргөн ака да, өзүчө мындай шыр-шыр шуулдаган. Шуулдап жүрүп башка агентстволорго эмнеге бардыңыз дедим да, мага ишенбедиңиздерби? Биринчи келгенде арзан жагын, Арзан жагын издеп көрдүм. Самарадан бөлөк 4 жерге бардым. Биринчи Самара бардым. Андан кийин Самараны сынаш үчүн болдубу же пулумун азыгынан болдубу? 4 жерге бардым. Өзүм Нашимдин сиңдисине бардым. Дагы башкаларга бардым, ошо барсам баары
проценти мынча десе, процент ошончо экен деп ойлоп жүрүпмүн. Айына төлөм канчадан болот деп ошону сурайм барган жерде. Барсам эле ошо 120, 130, 110 болот. Анан эмне жерде мынча болот, Подмосковадан арзан эле болот, эмне болот деп. Подмосково дегенде эле качып аттыңыз. Ал узак болот экен деп. Акыры өзүм деле ушу Подмосковага келдим. Центрде кымбат экен. Өзүм жашаган бульвар Красовскийден ошол жашап аткан үйдү алайын десем, айына 300 миңге айланып калат экен. 3 комната. Төлөмү ошончо. Төлөм ошончо болуп калат экен анан кийин. Сиз айттыңыз го мага чалып канча болот төлөмү деп. Чалып айтканда канча болот десем, анан 13 миллиондукун эсептесек, 13 миллион 500дүкүн 24 жылга эсептеттирдим эле сага. 300 канча миңден тура келди да, анан Мыкшеке 300 миңди шалкасынан түштү. Кояндан деди, областтан алам деп. Азыр бир область болгон менен 8 километр. Ооба. 8 километр, МКАДтан 8 километр чыкты. Ошо мурунку эле ишиме мурда 12 километр болсо, азыр 14 километр. 2 километр кошулду. 2 километр кошулду. Эч канча да кошулду. Жакшы ушунча, Кудайга шүгүр, эми 6 Сен айдын аман төлөп алыңыз. 6 айдын ичинде азайтып алсам, анан кийин 7-нчи айда дагы сага чалам, короче. Дагы бир Дагы бир алып бер деп. Болду. этап ачылат. Кайрылуу бериңиз, биз сөз кызмат кылабыз. Мекендештер, анда Мыкшекени жакшы сөздөр менен куттуктап, комментарий жазып, жакшы сөздөр менен куттуктап койсоңуздар болот. И айткандай, Мыкшеке, бизге канча услуга төлөдүңүздөр? Услуга 1 сом пул төлөдүк. Жок, биздин кызмат акыга канча бердиңиздер? 330 миң кетти. Общий банктын ал страховкасына, дагы бирдекесине ошо 330 миң кетти. Общий ошо. Биздин услугабыз башка. Силердин услугаңар страховка деген немеси бар экен, дагы бирдекеси бар экен. Ошоларга төлөм болуп 330 миң акча кетти. Жок, куттуктайбыз анда, үйүңүздө дайым жакшылыктар болсун. Рахмат, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Ипотекаңызды эрте төлөгөнгө аракет кылыңыз. Ар дайым үйгө муктаж болгон адамдарды сүйүндүрүп, Ооба. кызматына жүрө бергиле. Рахмат силерге. Жана үңкүр болсо дагы үйүң болсун дегендей. Оо. Үй ар бир адамга үй алганга насип болсун. Рахмат. Куттуктайм ака. Дагы бир жолу. Рахмат. Кең чеңе. Куттуктайм. Үйүңүздө жакшылыктар болсун.